1986 жылдын 26 апрелинде Украина ССР'нин Чернобыль шаарынын аймагында жайгашкан атомдук электростанциясындагы болгон жарылуу ири калктуу өлкөнүн зор аймагын радиоактивдүү уулануусуна, химиялык жактан талкалануусуна алып келген. Аталган окуя адамзат тарыхындагы үрөй учурган жана эң ири техногендик кырсык болуп саналат. Мында көптөгөн жоготуулар жана кыйроолор көп болгон. Мына ошол убакта талкаланган аймакты калыбына келтирүү жана тазалоо иштерине миңдеген аскерлер тартылган. Алардын катарында Баткено районунун Самаркандек айылынын тургуну Нурмат Жунусов да болгон. Анда Нурмат мырза болгону 19 жаштагы жигит эле. Биз 1985 жылы армияга срочный службага чакырылганбыз. Анан 86 жылы тревога менен бизди ошо Чернобыль апатыга апарган. Биз ошо жерде внутренний войска ошо жарылган 4-чү атомный станцияны охрана этип турганбыз. Вообще алмалда кыйынчылыктар катуу болгон. Ар бирибиз 20 килограммдык коргошунда бранжилетте турганбыз. Посттордо, периметрлерде ар бир 5 тонналык кабиналар болгон. Ошонун ичинде турганбыз. Себеби коргошундан өтпөйт экен бардык нерсе коргошун менен сакталып турган. Азыркы мезгилде район боюнча 28'ден 15'ибиз калганбыз. 15'ибизге жакшы бардыгыбызга компенсация берет. Көбү экинчи группада, үчүнчү группада майыптар. 1000'den ашык Чернобыль апатында коргоочуларыбыз, куткаруучуларыбыз катарыбызда жок. 1986 жылы Чернобыль окуясынын кесепеттерин жоюуга Баткен облусунан жалпысынан 146 жаран тартылган учурда бул окуянын катышуучуларынын саны жылдан жылга азайып барат. Миллиондогон адамдардын тагдырына, ден соолугуна коркунуч жараткан Чернобыль апатынын 37 жылдыгына карата бүгүн Баткен шаарында аталган окуяны эскерүү иш-чарасы өткөрүлдү. Чернобыль апатынын эскерүү күнү катары биздин Баткен шаарында ушул иш-чара уюштурулуп атат. Бул иш-чарада азыркы мезгилде биздин Баткен шаарында 3 гана Чернобыль катышуучулары калган. Булардын анча-мынчасы башка шаарларга, башка жактарга көчүп кеткен, башка анча-мынчалары өзүбүздөргө белгилүү болгондой каза болушкан. Биздин Баткен мэрия тарабынан жыл сайын буларга акчалай жардам берип келебиз. Андан сырткары буларды жыл сайын өргүлгө бир жылдык профсоюз тарабынан берип келебиз. Андан сырткары биздин Баткен шаары тарабынан ЧАЭСтин катышуучуларына ар кандай майрамдарда, иш-чараларда буларды Баткен социалдык өнүктүрүү бөлүмү тарабынан ар кандай белектерди берип, өзүбүздүн жакынынан жардам берип келебиз. Булардын көйгөйлүү маселелерини биз мүмкүн болушунча тез аранын ичинде чечкенге аракет кылып келебиз. Эскерүү иш-чарасына жергиликтүү жетекчилер, Чернобыль окуясынын катышуучулары жана коомчулук катышты. Чернобыль АЭСиндеги трагедия чоң сабак болушу керек. Биз бул авариянын кесепеттерин жойгондорду унутпайлы. Мындай трагедия эч бир убакта кайталанбасын. Өлкөбүздө тынчтык өнүгү гана болсун. Урматтуу Чернобыль АЭСиндеги авариянын кесепеттерин жоюунун катышуучулары, сиздерге дагы бир жолу ушул жараткан ден соолук берсин, өмүрүңүздөрдү узун кылсын, апаат кырсык балелерден дагы сактаган болсун. Ушундай кылган кызматыңыздар, көрсөткөн мамлекет үчүн эрдеңиздерди сизден кийинки урпактарыңыздар угуп сыймыктангандай болсун. Сиздерге дагы бир жолу ден соолук, ушул сиздердин өмүрүңүздөр, сиздер кылган кызматтар балдарыңыздарга аманат, аманат дүйнөдө аман болуп, ушул балдарыңыздардын бактысына дүйнө турганча туруңуздар. Дагы бир жолу ишиңиздерде ийгилик, сиздерге ден соолук каалайбыз. Бүгүнкү күндө Чернобыль окуясынын катышуучуларына мамлекет тарабынан ай сайын компенсация төлөнүп турат. Андан сырткары социалдык төлөмдөрдөн да бошотулган. Бүгүнкү күндө эми мамлекет тарабынан жакшы колдоолор болуп атат. Аларга социалдык төлөмдөр берилип атат. Ар кандай материалдык жардамдар берилип атат. Эми ошол бул боюнча Чернобыль апатына катышкандарды коргоо боюнча Чернобыльчулардын жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы чыккан атайын. Ал мыйзамда так белгиленген ар бирине кандайча жумуш аткарылат, кандай жеңилдетилген бүт бары жазылган. Эми анын баардыгы бирок бир калыпта аткарылбай келгендер дагы бар. Көп нерселер дагы
жакшы колдоо алынбай жаткан жерлери бар. Үчүнчүлөр бар да негизинче. Аллаху аллази ла илаха илляху алимул гайби вашшахада. Чернобыль окуясын эскерүү жыл сайын өлкөнүн бардык аймактарында белгиленип келет. Аталган апааттын кесепеттерин жоюуга катышкан ар бир эр азаматтын эрдиги тарых барактарында өчпөс тамгалар менен жазылып кала бермекчи. Асылкан Махамат кызы, Абдулла Митабдыманап уулу, 65 жаңылыктары.